Assalomu alaykum, hurmatli Bishkek qori tuponalining ko'ruvchilari, amansizlarmi, densog'ingizlar qanday? Ushbu kezakdagi videoda passajirni jana gruza passajirni sprinterlarni tartamiz. Videoni oxiriga qadar biz bilan birga bo'lingizlar. Bugun 2022-yil 29-yanvar. Ushbu Mercedes sprinterdan boshlayman. Uning chiqarilgan yili 2005. 2.7 объёмда, baasi 15 000 dollar. 19 орунду 2 скат. Мынашындай 2 скат. Бул башка спринтерлерге караганда бир аз башкачарак экен. Мындай жанындагы айнектери бир аз бийигирек, мындай башкачарак. Мындай фаркоптор бар артында. Кузовтагы азыр жакшы алда, эч кандай чириген жери жок. Кузовтун абалы жакшы. Мына ушундай эшиктери дагы башкача экен. Так, машина бул жабык болсо керек, мына сыртынан эле тартып көрсөтөм. Sprinter 313, чыгарылган жылы 2005. 2.2 объёмдо 10 000 доллар. Пробег оригинал дейт, жазбаптыр. Азыр дөңгөлөктөрү кышкы абалда. Мына ушундай спринтер. Кузовтун абалы жакшы. Бир эле скат. Ассаламу алейкум. Кандайсыз беке? Ну, вложения жокпу? Вложения жок. Старт коюм мындай. Обмен вариант карайсызбы? Обмен жок, наличный. Реальный клиент келсе бир аз түшүп бересиз да, туурабы? Болору 96 болот. Болору 96, э? Түшүнүктүү. Канча орунду? 17 орунду экен. Mercedes Sprinter пассажирный 2003 жылы чыгарылган 2.2 объёмдо булдагын 10 000 доллар. Механика азыр дөңгөлөктөр кышкы. Ооба, Бишкекке бар. Бишкекке бар. Мына ушундай. Кузовтун абалы жакшы экен, артында фаркоп бар. Ушундай бир скат, бардык дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Ушундай. Барды жакшы, вложения жок эле мында. Эч кана копейка вложения жок. Чистый вложение. Жакшы. Бул Бишкекте эле жүргөн 240-чы маршрутка экен. Обмен вариант карайсызбы? Наличный, э? Түшүнүктүү. Доплата мененчи? Кандай доплата? Доплата жок, э? Жок эле. Түшүнүктүү. Рахмат. Mercedes Sprinter пассажирный 96 жылы чыгарылган 2.2 объёмдо 8 000 доллар. Вариант есть дейт. Алмаштыруу жолдору болсо керек, чалып сурап көрүңүздөр. Мына ушундай арткы орундуктары мына ушундай экен. Мына ушундай 2 скат, артында фаркоп бар. Мына ушу жакшы абалда. Машинанын чириген жери жок экен кузовто. Mercedes-Benz Sprinter 313, чыгарылган жылы 2001, 2.2 объёмдо 8500 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Кузовту мына туугандар өзүңүздөр көрүп турасыздар. М
Mercedes-Benz 313 çıkarılgan yılı 2007 2.2 abiyomda $14,000 232.000 kilometre probek çürgen döngülöktörü kışkı груза пассажирный здесь прыгут идеальный весь салон наш молодые вот нет сюда мои вот поставили и мой я только финансировал да и сейчас я как я могу не сказать правильно алыскы жолго чыкканда ош бишкек каттаганга өтө жакшы артында форкоп бар үстүндө мындай багажник бар бул жагынан да адрес тартып коюм ошондой Mercedes-Benz. Ay, Brabus bolsa kerek. 516. Çıkarılgan yılı 2009, 2007 abiyomdo baasy $16,000 deyt. Sülöşsök bolat deyt. Motordun abalı jakşı deyt. Груза пассажирный, Maxi bazada. Jeti oturguşçu bar. Salonda özüñizler көрдүңүздөр. Артына жүк-жүктөп кетсеңиздер болот. Жакшы экен. Алыскы жолго Москвага, Бишкек кылып жолго чыкканда 7 адам менен жүк алып кетсе болот экен. Mercedes-Benz Sprinter 316 2016 жылы чыгарылган 2.7 абиомдо салон VIP дейт. 17 отургучу бар. Арткы камералары бар дейт. Полный LED экран. Видеонаблюдение салона, видеорегистрация, выездные пороги дейт. Ушундай бардык нерселери бар экен. Баасы $37,000. Ушундай жакшы абалда. Азыр салон жабык экен. Мына сыртынан тартып көрсөм, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Коробка механика. CDI. Ондай арткы камералары бар, тетигил турган арткы камерасы. Mercedes-Benz Delfin 2006 жылы чыгарылган автомат коробка 2.2 объемду расход жүзүнө 10 15700 доллар пассажирный салон мына ушундай арткы жагына тарта албайт экенбиз мына ушундай жакшы абалда эч кандай чириген жери жок мына өзүңүздөр көрүп турасыздар жакшы абалда дөңгөлөктөрү кышкы CDI Sprinter экен Mercedes Sprinter Super Maxi дейт 2007 жылы чыгарылган 2.7 объемдо $16,000 эки скатный грузо пассажирный 23 орундугу бар механика 6 ступка свежий перегон болгон экен мына ушундай салон пробег 233,000 километр жүргөн мына ушундай дөңгөлөктөрү да кышкы супер макси база бул жанындагы видеого тартып көрсөтүп коеюн мына ушундай Mercedes-Benz Sprinter 2005 жылы чыгарылган 2.9 объемдо $9,500 CDI автомат дөңгөлөктөрү
Азыр все сезонный окшойт. Кузов мынашындай. Жашыл түстөгү Mercedes Sprinter чыгарылган жылы 2001, 2.2 объёмдо. Баасы бул жерге баасын жазбаптыр. Байланыш номери 0706 18 13 23. Расход 810. Баасын жазбаптыр туугандар, эгер кызыксаңыздар өзүңүздөр чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Мына ушундай. Азыр наркы жанындагы ичин тартып көрсөтөбүз. Пассажирный. Мына ушундай көрүп турасыздар ичин.